Эски ипподром Аккулат майданынын жалпы аянты 53,5 гектарда түзөт. Мына ушул жерге көп кабаттуу, көп функционалдуу шаарча түшмөкчү. Мында жалпысынан 55 кабаттуу кеңсе имараттары болот. Ошондой эле 23 000 батир салынат. Бул жерде жарандар үчүн бардык шарттар каралууда. Бүгүн курулушту баштоо аземи болуп, анда капсула салуу аземине президент Садыр Жапаров катышты. Бишкектеги биринчи көп функционалдуу мегадолбоорду ишке киргизүү аземине президент Садыр Жапаров катышып, капсула салды. Өлкө башчысы өз сөзүндө ири долбоордун ишке ашырылышы менен келечекте шаардын көркүнө көрк кошуларына ишенимин билдирди. Ошондой эле инфратүзүм жакшырып, Борбор калаанын өнүгүүсүнө чоң салым болоорун айтып өттү. Өзүңүздөр билгендей, бул жердеги шаар сыртына көчүрүлгөн мурдагы Аккулат майданынын ордуна турак жайлар, бизнес, соода борборлору, социалдык объектилер, парк аймактары камтылган комплекс салынганы турат. Комплекстин таржымалына токтоло кетсем, өткөн жылы өлкөнүн министрлер кабинети чет өлкөлүк инвестициялык компания менен Бишкек шаарынын аймагына шаарча комплексин куруу долбоору тууралуу инвестициялык макулдашууларга кол коюлган эле. Бүгүн мына ошол 3 миллиардка жакын АКШ долларына бааланган инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга бел байлап отурабыз. Бул жерге 23 000 батир, 45 000 чарчы метр эл аралык соода түйүнү, коммерциялык жана кеңсе жайларына арнала турган 55 кабаттуу борбор курулмакчы. Мындан сырткары мектеп, оорукана, мейманкана баштаган социалдык объектилерди салуу дагы каралган. Болочоктогу шаарчанын аймагында сейил бак, жасалма көл курулуп, жашыл аянтчалар менен көрктөндүрүлөт. Жогоруда айткан 23 000 батир үчүн 25 000 унаа токтотуучу жай дагы эске алынган. Жалпысынан бул шаарча 60 000 тегерегиндеги адам жашай турган шаарчага ылайыкталат. Мындан сырткары президент жарандардын турак жай маселесин чечүүгө аракет көрүлүп жатканын, жаңы комплекстен да батирлер берилерин айтып өттү. Кезекке турган миңдеген жарандарыбыз мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу четинен ак өргөлүү болушууда. Буюрса, бүгүн курулуп башталган шаарчадан дагы миңдеген жарандарыбызга үй берүүнү мерчендеп жатабыз. Ошону менен катар аталган комплекстин курулушунда жарандар жаңы жумуш орундары менен камсыз болушат. Мындан сырткары шаар тургундары жана инвесторлор үчүн мүмкүнчүлүктөр жаралып, ишкерликти өнүктүрүү сыяктуу экономиканын түрдүү тармактарынан көтөрүүгө жол ачылат. Белгилей кетсек, эски ипподромдун аймагы бир нече жолу аукционго коюлган, бирок эч ким албагандыктан кала башкармалыгы жер тилкелерине бөлүп сатканга да аракет кылган. Тилекке каршы анда да эч ким чыккан эмес. Кийинчерээк чет өлкөлүк компания кат менен кайрылып, мында ири долбоорду баштоого даяр экендигин билдирген. Натыйжада инвестициялык макулдашууга кол коюлган. Эми бизде жер сатылбайт. Чет өлкөлүк компанияларга же болбосо хос субъекттерге биз сата албайбыз. Ошондуктан 49 жылга ижарага берилген. Ижаранын алкагында ушул биздин инвестициялык негизги талаптардын бири бул 67 миллион доллар же сомго которгондо 5,8 миллиард сом акча каражат бир рет биздин жергиликтүү бюджетке которулган болчу. Ошондон сырткары, андан сырткары бизде 3 бала бакча, 3 мектеп жана жол инфраструктурасы, жол түзүм инфраструктурасы жана ушул 12 гектарга булар азыр мынакей парктын аянтысын белгилеп атат. Бирок ошол эле жашыл зоналарды эгер ушул курулуш комплексин карай турган болсок, жалпы аянты 18 гектар болуп атат да. Ошо 53 гектардан 18 гектарды булар жашыл зонага аянтчасын берип атат. Долбоор шаар куруу жана дизайн боюнча дүйнөлүк лидер жапониялык архитектуралык фирмасы тарабынан иштелип чыккан. Мында Кыргызстандагы эң бийик 55 кабаттуу соода кеңсе мунарасы курулаары белгилүү болду. Архитектуралык жактан бул жаңы түзүлүштөгү архитектура, жаңы форматтагы. Албетте биз ошол мамлекеттик курулуш тарабында реформалардын бири болуп эсептелинет. Биякта жаңы технологиялар да колдонулат. Эгер мурун биз бир эле технология менен колдонуп келсек, бул албетте жаңы технологиядагы курулуштардын бири болот. Биз мунун баарын уруксат берип атабыз жана ошондой эле курулуштун да сапатын дагы биз өзүбүз көзөмөлдөп
бардык шарттарын түзүүгө дагы биз аракетибизди көрөбүз. Курулуштун башталышы менен жүздөгөн жумуш орундары түзүлөт дешет адистер. Бул жергиликтүү жумушчуларга жана курулуш, башкаруу, соода жана тейлөө адистерине көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Рахат Жанубекова, Умар Малашев, Ала Тоо 24.